Саламатсыздар бардактуу телекөрүүчүлөр, Оштовда бейшемби күндөгү акыркы сааттарга алынган маалыматтар менен тааныштырууну баштайбыз. Мурас ордо конушунда киши колдуу болуп каза болгон баланын өлүмүнө бир тууган агасы шектелүүдө. Бул тууралуу шаардык милиция билдирди. Эске салсак, кечээ мурас ордо конушунда 13 жашар баланын киши колдуу болуп каза болгону айтылган эле. Туугандарынын айтымына караганда бала талма оорусунан жабыркап келгендиктен анын жанында дайыма карап турган киши болушу керек болчу. Каргаш алуу күнү ата-энеси ишке кетип, өйдө 17 жашар агасы калган деп айтылат милициянын маалыматында. Трагедия болгон жерде карай келгенде жаздык плед, кандын тактары бар жууркан, ашкана бычагы, аялдын акча салгычы, спорттук шын, кызыл тактары бар ныкталган кебез жана колдун тактары табылган. Окуянын күбөлөрүн сурай келгенде болжол менен саат 11:00 чамасында баланын өлүгүн иштен келген энеси таап, милицияга кабарлаганы анык болду. Ал эми өспүрүмдү кароо үчүн калтырып кеткен агасы үйдө жок болуп чыккан. Милиция кызматтык ит менен айлана тегеректи издеп, камыштын арасынан өлгөн баланын агасын шектелип жаткан уланды тапкан. Кармалган улан ашкана бычагын кайда калтырганын жана кантип жуугандыгын айтып берди. Алдын ала маалыматтарга караганда бир туугандар айтыша кетип, ал чыргайланган. Агасы энисине бычак уруп, өспүрүм эсине келбей көз жумган деп айтылат маалыматта. Милиция уланды убактылуу кармоочу жайга киргизип, тергөө башталганын кошумчалады. Кечээ 17 март күнү саат 8:50 чамасында Баткен облусунун аймагында очогунда күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, жер титирөө Баткен районунун Самаркандек айылында 2.5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Кыргызстанда коронавирус илдетинин алгачкы учуру 2020 жылдын 18 мартында катталган. Алар Сауд Арабиясына кичи ажылыкка барып келген Сузактын 3 жаран экени маалым болгон. Бул адамдар менен байланышта болгон 300 адам дароо обсервацияга алынган. Сузак району толук чектөөгө алынып, жарандар менен унаалардын кирип чыгышына тыюу салынган. Көп өтпөй өлкөдө өзгөчө кырдаал жарыяланып, илдетке байланыштуу бардык маданий иш-чаралар токтотулган. 2020 жылдын 25 мартынан тартып Бишкекте коронавируска байланыштуу өзгөчө абал киргизилген. Буга байланыштуу коомдук транспорттор, такси кызматтары толук токтоп, Бишкекке кире-бериш жолдорго 36 блокпост орнотулган. Талас облусундагы жер үй алтын комбинаты иштеп баштады. Анын ачылыш аземини президент Садыр Жапаров жеринде жана Орусиянын мамлекет башчысы Владимир Путин онлайн катышты. Өлкө башчысы Садыр Жапаров бул долбоордун ишке ашуусун жогору баалап, эки өлкөнүн инвестициялык кызматташуусунун ийгилиги катары санады. Өз сөзүндө инвесторлорго ыңгайлуу шарт түзүүгө басым жасаларын эскертип, инвесторлорду коргоо жана тоокен байлыктарын иштетүү тармагын реформалоо боюнча жарлыктар ушул максатта чыкканын да кошумчалады. Учурдан пайдаланып эки нерсеге токтолгум келет. Биринчиси кен иштеткен компания менен жергиликтүү элдин мамилеси. Экинчиси кен иштетүүдөгү экологиялык талаптардын аткарылышы. Биз орусиялык инвестициялардын Кыргызстанга келишине дайым кубанабыз. Жер үй Кыргызстандын учурдагы эң негизги инвестициялык долбоору болуп турат. Анын ийгиликтүү ишке ашуусу өлкөдөгү инвестициялык тармактын өнүгүшүнө зор салым кошот деп ишенем, деди президент. Кенди иштетүүчү Алтын Альянс компаниясынын президенти Муса Бажаевдин айтымында алтын комбинаты жылына 5 тонна алтын иштеп чыгат. Ишкана 1000 адамды жумуш орду менен камсыздаса, анын 90% жергиликтүү эл түзөт. Салык жана социалдык төлөм катары Кыргызстан бул долбоордон 1 миллиард доллардан ашык каражатка ээ болот. Андан тышкары Талас облусунда ачылган Бакуат Талас фондуна жылына 2 миллион доллар бөлүнүп турат. Анын эсебинен социалдык жактан аз камсыздалган үй бүлөлөргө жардам көрсөтүлүп, социалдык объектилерде курулар айтылды. Белгилей кетсек, жер үй алтын кенин иштетүү укугу 2015 жылы Орусиянын Восток Ялада Быча компаниясына берилген. Компания жарыяланган аукциондон жеңип чыгып, кенди иштетүү үчүн 100 миллион доллар берүү менен 100% үлүшкө ээ болгон. Аталган ишкананын алдында Алтын Альянс компаниясы түзүлгөн. Жер үй кени 1969 жылы ачылган. 2016 жылы дагы расмий маалыматка ылайык, ал жерде 88 тонна 231 килограмм алтындын, 24 тонна 349 килограмм күмүштүн запасы бар. Урматтуу мекендештерим,
урматтуу талас жергебиздин кымбаттуу эли, куттуу талас жергеси, кулаалы таптап куш кылган, курама жыйып журт кылган Айкөл Манас атабыздын ордосу турган жер. Талас бүгүн да элибиздин ыйык жери, рухий ордосу. Ошондой эле куттуу талас аймагында көптөгөн улуттар ынтымакта жашап, өлкөбүздүн өнүгүүсү үчүн биргелешип эмгектенип келген. Мына ушул ынтымактын, данакерликтин күбөсү катары бүгүн Россия Федерациясынын башчысы, бийик мартабалуу коногубуз Владимир Владимирович Путиндин телекөпүрө аркылуу катышуусу менен Талас жергесинде жери үй алтын кенин иштетүү башталганы турат. Урматтуу халайык журтум, бул долбоорду ишке ашыруу республикабыздын, анын ичинде Талас облусунун экономикасынын өсүшүнө оң таасир берет деп ишенебиз. Жер үй алтын кенинде алтын казылып башталгандан кийин жылына Талас облусунун ар айыл өкмөттөрүнө өнүктүрүүгө миллиондогон сомдор которулуп берилип турат. Ал эми миллиарддаган сом мамлекеттик бюджеттин казынасына түшөт. Бул демек бюджеттин көлөмү бир кыйла өсөт дегенди билдирет. Ооба, алтын каздырбайбыз деп нааразычылык кылгандар да бар. Бирок эбактан бери ушунча каражат сарптап, бардык иштер бүтүп, иш башталып калгандан кийин токтото албайбыз. Токтотуп коюунун арты эл аралык сот темине менен бүтөт, аны касиеттүү эл сиздер жакшы билесиздер. Ошондуктан ынтымак менен, сүйлөшүүлөр жолу менен бардык маселелерди бизди чечип алабыз. Каршы болгондор сабыр этип туруңуздар. Уважаемый господин президент, дорогие друзья, дамы и господа, начало работы Таласского золоторудного комбината на месторождении Джируй имеет действительно важное значение для российско-киргизского экономического сотрудничества и в целом для дальнейшего укрепления партнерских, союзнических отношений между нашими странами. Полностью в этом согласен с Адыром Нургажоевичем Шапаровым. Успешно осуществлен один из самых масштабных совместных проектов. Руководители группы «Альянс» и банка ВТБ уже рассказали о том, сколько сил и средств было вложено в освоение месторождения Джируй и строительство Таласского золоторудного комбината. Со своей стороны подчеркну, что речь действительно идет о рекордных объемах российских инвестиций на территории Киргизии, которые составят порядка 600 миллионов долларов. На Таласском горнодобывающем комплексе будут использованы самые передовые технологии и оборудование. Күн мурун 17 мартта Ош шаарында коммуналдык чарба кызматкерлеринин кесиптик майрамы спорттук иш-чара менен белгиленди. Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматынан кабарлашкандай, иш-чарага калаа башчысы Талайбек Сарыбашев катышып, куттуктоо сөзүн айтты. Кандай гана кырдаал болбосун, күнү-түнү эл үчүн эмгек кылып, ак кызмат көрсөтүп келе жатасыздар. Пандемия учурунда да шаар тургундарынын жашоо шартына кам көрүп, көчүрмөн эмгегиңерди көрсөтө алдыңар. Сиздердин жасаган эмгегиңиздер баа жеткис. Тазалыкта, көрктөндүрүүдө, жарык менен, таза суу менен, жылуулук менен камсыздоодо бүт эмгекти жумшап, кыйын кырдаалдан алып чыгып кеткен кызматкер деп силерди билем. Кажыбас кайрат, күч кубат каалайм. Шаар тургундарынын жана жеке өзүмдүн атымдан ыраазычылык билдирем, деди шаар башчысы. Волейбол боюнча уюштурулган мелдешке жалпысынан 7 команда катышты. Биринчи орунду Ош шаарынын муниципалдык туракчы коммуналдык башкармалыгынан, экинчи орунду Ош шаарынын мэриясынан көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынан, үчүнчү орунду Ош шаар суу канал муниципалдык ишканасынын командалары камсыздап, кубок, диплом, баалуу белектер жана акчалай сыйлыктары тапшырылды. Ал эми калган командалар активдүү катышкандыгы үчүн диплом жана акчалай сыйлыктар менен сыйланды. Спорттук иш-чара Ош шаарынын мэриясынын дене тарбия жана спорт комитети тарабынан уюштурулду. Ушул эле күнү өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жарасул Абдураимов Кара Суу районуна иш сапары менен барды. Аталган өкүлчүлүктөн билдиришкендей, Абдураимов Кашкар кыштак айылындагы унаа оңдоочу жай катары иштеп жаткан Жүрөк жолу автобазасы менен таанышып чыкты. Жарасул Абдураимов Ош Кара Суу жолундагы жайгашкан ордун эске алып, электромобиль автобазасын курууга ыңгайлуу жер экендигин билдирди. Мына ушундай маалыматтардын топтому бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайт. Ошол жана башка кабарлар тууралуу Ош ТВ Чекит KG сайты жана YouTube каналы аркылуу таанышып билсеңиздер болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.